Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу катталуучулар! Баардыгыңыздарга Алланын рахматы, ырайымы, мээрими, тынчтыгы болсун. Бүгүн биз сүйлөшө турган тема ачуу болсо да чындык, балдарын таштап кеткен аталар жөнүндө. Баягыда ушул жөнүндө видео айттык элек. Анча мынчалар чычалап, негатив жазгандар да болду, себеби акыйкат ачуу да, ушундай катуу тиет да. Муну айтканыбыздын себеби эмне? Эч ким застрахованный эмес, биз деле ажырашып кетишибиз мүмкүн да, эч кимге эч кандай гарантия жок да. Маселен, мисалы, менин ата энем деле ажырашкан кичинекейибизден элечи, бирок атабыз бизди эч качан таштаган эмес да. То что Кыргызстанда кээ бир иш кылып аткандарды, албетте, алла ыраазы болсун, бирок атам дагы көрсүн жакшылыктарды, атам дагы сыймыктансын, бул менин балам деп, атамда да бир жүрөгүндө кубаныч болсун деп дагы ойлойм да. Себеби он всю жизнь ради нас пахал да, тачка түртүп, кылбаган иштери калган жок, бирок ошондой болсо дагы бизди таштаган жок да. Бүгүнкү күндө айтайын дегеним, эми ажыраша турган маселе баардыгыбызда эле бар, ал ажырашып кете берет, мамилеси туура келбесе. Бул жерде маселе балдарда эмне күнөө дейт да. Эмнеге бул нерсени айтканга мажбурий болду? Айтпайын деп деле коеюн деген, бирок бир чети мындай карап туруп, жардам сурагандар өтө көп кайрылат: үч баласы менен, төрт баласы менен, беш баласы менен, эки баласы менен, жаңы төрөлгөн ымыркай наристе. Барсаң, эми ачууң, жиниң келет да. Эмче айбан да балдарын минтип таштабайт да. Баягында айтканбыз, атсаң да болбой айкырып, аюу да коргойт мамала, ата кесенде боору таш, адам да кантип жаралат депчи. Мындай боору таш ата кантип жаралат деп ойлойсуң да. Айгыр да өзүнүн үйүрүн таштабайт да. Төрөттүң, кара да, сенин балаңды ким карайт? Мисалычы, таштап кете бергенсиң, мейли, аялың менен мамиле кылбай, балдарыңды эркекче кара да, ал сенин балдарың да, сенин каныңан жаралганчы. Кыш келатат, бул жакта суук, көмүрү жок, кие турган кийими жок, мектепке бара турган эмес, үйүнө кие турган кийими жок, мектепке бияка турсун, иче турган тамагы жок. Анан ушундайлардын аргасы кыргыз жылуу сөзүн айтпаса, кыргыз жардам бербесе, туугандары жардам бербесе, өз көзүбүз менен көрүп атабыз, башкалар келип жылуу сөзүн айтат экен, жылуу үйгө киргизет экен, канча дегендер баптист болуп кетип атат да. Сен жөн эле бир семья бирөөнүн кызын бузуп эмес, дальше нары баптистке түртө берип атасың да анычы. А спрос будет с тебя жестко да. Ошон үчүн мен ойлойм, бияка клашты тагынып алып, машинеге менен барып, балдарың менен, жоролор менен отуруп, аш жеп, мындай мындай сүйлөп, кайсы арыңа блатной болосуң? Бул жакта балдарыңды таштап кетесиң, сөз албетте ээсин табат да. Көрүп ачууң келет. Эми баягы бир барсам, эми билбейм, эми 1 жашка чыга элек балдарды, эми кызыл эт балдар, барсаң тоңуп калган, продуктусу жок, ушунчага чейин акыбалга чейин таштап кетесиңерби? Айла жок да, мындай балдарыңарга барыш керек. Силердин балдарыңарды бирөө карабайт өзүңдөн башкача. Бирок блин, ушунчалык айбанчалык кылып чыдап кеткениң, муну Кудай деле кечирбейт. Ошондон кийин ошондой балдар эртең кыйын чыгып калсачы, Аллах Таала ушундай кылат, сени карылыкта сени таштап кетет да, наказанияң жесткий болот да. Ушу сенин балаң келечекте кийин чоң бизнесмен болуп, чоң бир бийликте, жумушта отурган болочу, тишиң түшүпчү, картайып, ошо карыялар үйүнө жатып калганда, ушу менин балам деп айтканың кеч болуп калат да. Азыр барып коюш керек. Өлсөң дагы, туалет казсаң дагы, Чубак ажы айткандайчы, үй бүлөңдү караш керек да. Бул сенин үй бүлөң, сенин балаң да. Бул жакшы нерсе эмес. Көп эле мындай төрөтүп эле, төрөтүп эле чыдап кеткен. Ушу кыргыздын аялдары да мындай карап туруп эме кылыш керек да. Бул багылбаса, зачем төрттү, бешти төрөйсүңөр да? Мындай акыбалын көрүп туруп, кичине мындай вообще эле кыска күйөөгө берип аткандан эркекти карап туруп бериш керек да күйөөгөчү. Кичине мындай акчасына кызыга бербей, башка нерсесине кызыгып, кичине ыйманына, мындай жүрөкчү. Сен бүгүн кызыңды таштап кеттиңби, эртең сени жашоо таштайт ушундай. Ушундай сен семьяңды акыбалга калтырып кеттиңби, ушундай сени Алла акыбалга калтырат. Ал жактан сенин акчаң дагы, атаң дагы, үй бүлөң дагы, досторуң да, эч ким чыгара албайт да, потому что сен өзүңдүн үй бүлөңө кыянаттык кылгансың да. Ошон үчүн мен ойлойм, кыргыздын эркектери кичине намыска келиш керек, үйүнө келиш керек, балдарына жардам бериш керек депчи. Болбосо биздин кыргыздын ушул эмелери кыйналгандан күндөн күнгө айла жок баптистке, тияка бияка кичине арзыбаган акчаны берип, башка диндерге өтүп кетип атат. Бул жак чатак нерсе да. Ушул маселени өтө баардыгыбыз мындай серьезный караш керекпиз деп ойлойм да.